Поехали! Эй, Нереально дейт го. Вот это красота. Вот чуть-чуть подвинь сюда. Сейчас, подожди. Достор, биз ак түстө жүрөбүз. Анан мен YouTube каналымда, өзүңөр билесиңер, эме бар. Рубрика «Анекдот от звезды» деген сыяктуу. Бүгүн Бакыт Байсариев бүгүн мага анекдот айтып берем деп баятан бери суранып атат. 2 жума болду, пожалуйста. Бүгүн ушундай мүмкүнчүлүк пайда болуптур. Короче, апенди ат араба менен кетип баратат да. Анан өлө туалетке баргысы келет десең. Вообще эки жакты карайт, киши көп, анан бак-дарак жок, анан эмне кылыш керек? Шашылыш болгондон айла жок. Ат арабанын астына кире калат да. Кирип туруп, анан ишин бүтүргөндөн кийин кагаз жок экен, билет да. Ё-моё, эмне кылам дейт, эки жакты карайт, эч ким көрбөйт экен да. Кудай сактасын дейт. Колу менен ачып туруп болуп, силкибейсе темирге тийип кетсе, о дейт. Ошо өчүр, элестетип деген муну. Арбуз салды. Ответный анекдот сага. Маршрутка 21-кылым тыгылып кетип баратышат дейт баардыгычы. Анан сулуу кыз, татынакай кыз ойлонуп, осургусу келип кеткен. Чику жиберет. Анан толтура эл кайтерин билбейт. Маршруткада музыка ойноп атат. Анан кийин эле ойлонуп кеткен эми, мондай бир музыканын бир бастары катуу ойногондо бир осуруп осуруп ийейин деп. Анан бир убакта дүкүш дүкүш десе, кое берет экен. Анан аркасында турган киши. Жок, кое берсе эле эки жагын карасачы, элдин баары мурдун катып деп каткырып атышат дейт. Көрсө, ал кыз наушникчен экен да. У меня накопилось несколько вопросов к Айзаде Жамгырчиевой. Орусча сүйлөп алганбыз го. Айзада, загадка, короче. Эмнеге уй олтурат? Жата албаса отурат да. Жата албаса отурат, э? Ладно, продолжаем. Ты угадала. Уйду эмнеге сайт? Челекке сайт. Челекке сайт. Жаман умныйсыңар го. Мейли, үчүнчү вопрос, акыркысы. Эмнеге чычканды сабайт? Чычкан эми таштайт да балдары. Жок. Жакшылап ойлонгула. Эмнеге чычканды сабайт? Жок да, сай турган жери. Бар да кантип. Сай элек ошоңуз. Эмнеге сабайт? Чычканды эмнеге сабайт? Чакага сабаса керек. Эмнеге ошо? Эми чаканын ичине түшүп кетпейби? Угадала, анткени чычкан чакага түшүп кетет. Башка бит, рахмат.